Kızım salamatsın be. Жакшы рахмат. Биз эми радиодан угуп, Facebook'tan окуп эмне айтып атабыз? Что сен ошо Сеулда городской кеңештин депутаты болгонуңду, ошо үчүн сени куттуктап коёлу деп сага звонок кылган момент болуп атат. В общем, биринчиден куттуктайбыз. Сага ден соолук каалайбыз. Үй бүлөң менен аман эсен бол. İşlerine iyilik tuğ olsun. Düştük Koreya'nın Seul Şardık Kengeşine deputat bulgun Aysulu Aşıraliyeva'nın atenesi Süyünüştük Havar'da uğup jet nalbay oturat. Canım, büt jaşılıktardı kalayım. Oşol işinde men uqqan ele süyünü atam mayavay. Başka ölküde Kırgızstan'ın atın çıkarıp şunday deputat bulgunna men sıymıktanıp süyünüp Kıskası emne de aytarımdı da bilbey. Birinciden kuttuktayım, ikinciden den soğuluk versin. Bu ayabay nerf gerek. Seni bu büt kıyınçılıktı den ketet dep men işenim. Deputatı oğun iş emes. Aysulu Aşıraliyeva'nın atenesi Talas'tın Көгөй айылында турат. Балдарын ийгилигине кубанган атененин сүйүнүчү койдуна батпай турган чак. 72 жаштагы Азимкан Ашалиев өмүрүн көбүн милиция тармагына арнаса, анын өмүрлүк жары Калима Дүшөбаева мугалимдик кесипти аркалаган. Кызматка байланыштуу Кыргызстандын ар кайсы бурчунда эмгектенген атене балдарын окуусун четте калтырбай, билимге көңүл бурганын айтышат. Силерге, силерге ыраазычылык, мен ушинтип тарбиялап, окутуп, чокутуп, жогорку билим берип өстүргөнүңөргө силерге ыраазымын. Ушул дүйнөгө алып келгендерге чоң ыраазымын. Эми азыр мага жакшы каалоо тилектерди айттыңар. Ошол каалоо тилектер орундалсын. Силердин ишенимиңизди аткарганга мен өз саламымды кошомун. Убакыт билдирет кандай мен иштегенимди. Көп өзүмдү өзүм мактай берип мени өзүм ордо карагыла. Мени көп ойлоно бербегиле. Кудай буйруса бардыгы жакшы болот деген ниеттемин. Айсулу Ашыралиева 2003 жылы Бишкек гуманитардык университетин англис тил багытында аяктаган. Студент кезинен коомдук иштерге активдүү катышкан Айсулу атайын программа менен Корей мамлекетине окуусун улантуу үчүн барып, ал жактан кыргыз кыздарына турган Айпери би ансамблин түзүүгө жетишкен. Кийин Корей жигитке баш кошуп, бир уул бир кызын атенеси болгон. 2013 жылдан тарта Ашыралиева Борбор Азия маданий ассоциациясын негиздеп жетектеп келет. Ал Сеулдагы университеттердин бирине Чыңгыз Айтматовдун Жамиля повесин корей тилинде изилдеп, магистрдик диссертациясын жактаган. Пандемия учурунда ыктыярчылык менен алектенип, Корей мамлекетинин президентин ыраазычылык катын алууга жетишкен. Демократиялык партияга 7 жылдан бери мүчө болуп келген Айсулу Ашыралиева 1-июнда Сеул шаардык кеңешине калаанын тарыхында биринчи чет өлкөлүк депутат болуп шайланды. Атасынын айтымында Айсулунун өжөрлүк мүнөзү ийгиликке жеткирип отурат. Кичинекен кезинен баштап өзү одан эме болчу. Целенаправленно что бирдекени кылам десе кылат до конца кылып дегендей мында кылчу да. Өзү астында бир маселелерди коюп алат, ошого жеткенче жаны калбайт. Бир жолу Бишкек барсам, баламдын үйүндө отурсам, саат 3:00 ойгонуп кеттим, анан суу ичейин деп турсам, кухняда отурат окуп. Саат 3:00 болду, эмне отурасың десем, эртеңге трудный день, надо мне готовиться деп. Короче, окуу дегенде ана даже тамакта да ичпейт. Мына кандидат защита кылганда чын айтсам бар го, совсем арыктап кеткен, балей кыйналып. Койчу анан айнанан тиң ден соолугун кара десек болбойт. Эми сейчас более менее нормально стало. Ана жана айтпадым, ар ким силерге звонок кылып суроо атат, чын эле сиздин кызыңызбы тигү дейт. Чын эле, чын эле. Че буду обмана что ли дейт. Вот, ой, молодец экен. Калазы менен паспортуңду сүйлөйт. И жогорку кеңеште депутат боло турган кыз экен. Айтып уже кечирип калыңдар, ал уже тиякта депутат болду деп койдум тамашалы. Ашыралиевдин айтымында атене балдардын жөндөмүн байкап, өнүктүрүп, билимге кызыгуусун арттыруунун аракетинде болушу керек. Сулууга кызыма андай эчтеке мындай койгон жокпуз. Ал постоянно бизди көз астында жүргөн, кылган жумуштары бар, жакшы болчу. Аны биз только колдойт элек. Эми кыз баланы кичинекей кезинен баштап мынагындай эмелерди баарын үйрөтүп, анан кийин булар ар кимиз ар кандай нерсеге кызыгат. Ыр жазып алабы или
сүрөт тартып калабы, или бийлеп калабы, ырдап калабы, ошондой нерсенин баарын колдоп, ошону контролдоп, ошого ар кандай түшүнбөгөн нерселерди айтып түшүндүрүп бериш керек. Ушу мизи жакшы, кандай жүрүш керек. Ошондо мен ойлойм, что кыздар өздөрүнүн эмесине жетиши мүмкүн жакшы ийгиликтерге. А если муну удай кылдыр эле самостоятельно коюп берсек, эмне болсоң ошо бол деген болбойт. Постоянно ата-эненин контролунда болуп, мектепке да барып, мектепте окуунда барып, көрүп, текшерип, эжекелер менен сүйлөшүп, кандай наклонностор бар булардын. Эмнеге эмнени жакшы көрөт? Физкультураны жакшы көрөбү, ырдаганы жакшы көрөбү? Вот ошону мугалимдерге жардам берип, ошону түшүндүрүп айтсак, мен ойлойм, келечекте жакшы кесипке ээ болуп калышы мүмкүн. Бүгүн Ашыралиевдердин үйүндө чоң майрам. Айсулунун ийгилигине кубанган бир туугандары атайы алыстан келип, жакшы тилек менен чогулушту. Балдарга татыктуу тарбия берген атаэне бир уул 3 кызды эрезеге жеткирген. Азыр алар 13 неберенин сүйүктүү чоң ата апасы. Балдарды чоңойтуп бутуна тургузуп койгон соң, алардын ийгилигине кубанып, неберелерин карап таласта бактылуу каралыгын өткөрүп жатышат. Ал эми Айсулуу болсо ишине 1-чи июлдан тарта толук кандуу киришкени турат. Максат Кутманбеков, Азаттык, Талас.